Бишкекте абройлуу мектептерге балдарды киргизүү оңой эмес. Билим берүү министрлиги электрондук каттоо аркылуу тааныштык жана паракорчулук көрүнүштөрүнө бөгөт коет деген ишенимде. Электрондук түргө форматка өткөргөнүбүздүн эң негизги максаты бул ошол коррупциянын жана тобокелдигин аябай азайтуу да. Бала унаага отуруп, баягы көп бир мындай тобокелдиктерге дуушар болбой эле, жакын арадагы эле мектебине барса, бул мындай жакшы эле болот деген ойдобуз. Мектепке электрондук каттоо системасын ишке киргизген компьютер адистери мурда түшөлткөн машакат эми болбойт дешүүдө. Бериш үчүн оңой. Биринчиден, мисалы, мен подать заявку деген кнопканы бастым. Көп болсо, ата-эненики 7-8 минут убакыт кетет. Эгерде мурунку убакытка салыштырсак, буга чейинки система жок кезинде ойлонсок, ата-эне болсо көп убакыт кетирмек да. Айрым үй бүлөлөрдүн колунда интернет жок, же аны колдонгонду билишпейт. Андай учурда башка дагы мүмкүнчүлүктөр бар. Мисалы, мен жумушта иштеймин, эртең менен кетип кеч келем, убакытым жок. Келип балдар жаздыргангачы. Үйдө отура алып эле, телефон аркылуу эле электрондук жазылган жакшы экен. Документтерди эле ошол электрондук жазылуу боюнча эле жиберет экенбиз. Мага ыңгайлуу экен. Бизге деген электрондук катталуу жүрүп жатат дегенде сүйүндүк. Тиге бар, буга бар дебей, үйдө отуруп, убакытты уттурбай байланышып билип турат экенбиз деп. Мектеп директорлору быйыл 1-класска кире турган балдардын ата-энелерине электрондук катталуу боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Айрыкча квартиранттар көп келет да. Анан документтери толук болбой келе берип догулунгандар болот, сиз албай атасыз депчи. Мына ошонун баарына тең бизге ал жагынан жеңилдик болот да, себеби жанакы ар кандай сөздөр болот эмеспи. Тигилер акча сурап атат, дегендей мындай ал сөздөрдөн алыс болуп атабыз. Бизге да жакшы болду. Кандай болсо ошондой кабыл алабыз. Республика боюнча жылына 150 миңдей бала 1-класска кирет. Борбор калаанын өзүндө өткөн жылы 18 миңдей бала мектеп босогосун аттаган.